көрсөңөр суктанып ырдайсыңар жигиттер. Капчыгын какшып калганча сыйлайсыңар жигиттер. Анан көңүлүн таап алганча сыздайсыңар жигиттер. Кыздар эмне десе да кыйбайсыңар жигиттер. Керек болсо кыз үчүн ыйлайсыңар жигиттер. Жүрөгүн элеп алган соң баштагы сөздүн бири жок, кыйнайсыңар жигиттер. Шертиңерге көбүнчө турбайсыңар жигиттер. Мына ошентип акырын Акматбек сезимдердин булагын анан булгайсыңар ой жигиттер.